Живой анекдот айтайын да. Эме, жатат элем, туруп отуруп алдым эми, силерге эмне кылам деп. Баягыдан бери интересный болуп кетти. Апам Касымбай агай директор эле го. Касымбай агайдын үйүнө жөнөттү мени. Апам классташ да Касымбай агайчы. Барып, ошонун үйүнө барсаң, бир кагаз берет деди, документ берет деди. Болуптур деп, мен эми айылдын башында жашайм го, Касымбай агай айылдын этегинде жашайт. Анан жаңы үйрөнгөн эшегим бар эле, кулун эшек, эмне эле, эмне деп коет эле, жаш эшек эмне дейт эле беле. Эме, жаңы үйрөнчүк эле да, жаңы кичинекей болчу да, чоңой элек. Анан алиги эшекти оозун катуу байлап туруп токуйм. Акурдун үстүнө чыгыпчы, токуп, катуу белин тартып туруп, баягы акурдан жылдырбай туруп секирип минип алам баягынчы. Мингенде жүгүрүп кетет да, ал жерде токтобой жүгүрөт да. Айылдын башынан ошентип жүгүрүп келгем, Касым агайдын үйүнө чейин токтобой жүгүрүп келдим. Анан Касым агайдын үйүнүн тушуна киргенде «Касым агай» деп кыйкырдым. Кыйкырганым өтүп кеттим, эшек токтото албай. Кайрадан нарактан буруп келет дагы, «Касым агай» деп бир аз кыйкырдым, дагы өтүп кеттим жогорусуга. Анан бир Касым агай чыгыптыр. Анан чыгып турат экен. Анан «Апам сизге» деп айткысаң десем, дагы жүгүргөнмүн боюнча өтүп кеттим, өтүп кетип калды да эшегимчи жүгүрүп. Касым агай түшүнүп калыптыр. Ананчы, анан үйүнө кайра кирип кетти. Кайра обратно эшегим жүгүрүп келе атат, нарактан кайтып келе атам да, эшегим жүгүрүп келе атат. Карасам, Касым агай кайра үйүнө кирип кетиптир. Мени айттырбай эле түшүнүптүр да. Алып кирип, кагазды алып чыкты. Анан Касым агайдын жанына барайын деп эшекти ошол жака бурсам, жанагы эмеси бар эле, көпүрөсү бар эле го, көпүрөсү темирден экен, тарак, тарак, тарак этет экен. Эшегим баягы үркүп бир качып же, Касым агай колундагы кагазын же мага бере албайт, же мен андан ала албайм. Баягы кагазды чыраса, эшегим бир нерсе жүгүрүп жүрөт, жүгүрүп жүрөт, ала албайм да. Баягынча такыр Касым агайым жүгүрүп калат десең, алигичи мен мага берип коеюн деп атат да. Анан айтты: «Бара бер, мен балдардан берип берем, болбосо эртең мектепке алып барам», — деди. Короче, баягы кагазды ала албай койдум. Кайра кайткан анча жүгүрүп келе атам. Эми үйгө келгиче ичиме өлөйүн деп калдым. Эч эсимен кетпейт да ошо, блин.